Ассалому алейкум, ушул каналдын жаңы катталуучулары, жаңы көрүүчүлөрү! Бүгүн мынакей июль айынын аягы, 26-июль, август айынын башталышы болуп жатат. Буюрса, биз Ультра студиясы менен, мынакей, Ультра студиясынын унаасы бул, Калымжай шаарынан чыгып, Азирет Али, биз ушул жер Азирет Алинин кадам изи калган жай, андан өтүп Жиделик айылынын башталышы. Мынакей, анча мынча ушул жерде алыста жүрүп сагынгандар үчүн тартып кеткибиз келди. Тойго кызматтар болсо, кайрылыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, ушул эле описаниядагы номерлерге. Андан тышкары мен өзүм ушул Кадамжай медиа реклама агенттик каналынын жетекчиси. Бул каналды дагы атайын, андан тышкары ал каналга чыкпаган видеолорду бул жака чыгарабыз деп кызыгып ачканбыз. Ушул эки каналга өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Биздин жарыялар бир гана YouTube менен чектелип калбай, Инстаграм, Телеграм, Фейсбук группаларга дагы таратып, сиздерге батыраак жана көбүрөөк кардар таап бергенге аракет кылабыз. А бул жакта азамат жигиттер колдо пешенектер менен кирпич куюшуп жатышат. Кирпичтерди эгер кызыксаңыздар, бааларын билип беребиз. 3 сомдон сатылып жатат бирөөсү, кам кирпич. Ошол эле заводдон чыккан кирпичке окшош, машалла. Андан кийин мынакей, бул жерге Жиделик айылынын тургундары мына эң жакшы мечит курушту. Бул мечит дагы быйыл ушул кышта, 2020 башталып бүтүп калды. Мынакей, Аллах буюрса, баардык иштер, баардык нерселер бүтө берет экен. Мына бул жерде бул акабыз дагы, азамат, жалгыз өзү колдо кирпич куюп жатат. Кирпичтин баасы бул жерде азыр 3 сомдон. Пышкан кирпич дагы ушул жерде сатылат 9 сомдон, КамАЗды алып келишип. Биз азыр Кызыл-Кыя шаарынан барып кайттык. Ал жакта өзүбүздүн жеке иштерди бүтүрүп, андан тышкары ушул элдер суранган стройматериалдарды тартып, унаа базарларды тартып жана жалпы эле базарларды тартып кайттык. Урматтуу көрүүчүлөр, бул каналга эгер катталгыңыздар келбесе дагы, жок дегенде лайк басканды унутпаңыздар. Сиздер лайк бассаңыздар болгону, көпчүлүк адамдарга көрүшүнө себепчи болосуздар. Бизден эч кандай акча дагы, эч нерсе түшпөйт, болгону көбүрөөк адам көрүшүнө себепчи болосуздар. Телефонуңуздарга эч кандай зыянкерчилиги тийбейт. Бул жакта, сол жакта сантехника магазини, ал эми бул жакта мынакей бензин куюучу заправка. Ушул заправка дагы таза, биз өзүбүз дагы дайым ушундан куябыз. Бул жерде мына аз калды, жакын эле жүрсөңүздөр, мына мындай реклама тагылып турат. Рекламаны чоң щит. Мына ушунун бери жагында мына Котур булак дейт. Ушул жерде булактан таза суу чыгат. Мындан азыр түз биз оңго бурулабыз, Айдаркен шаары, Орозбеков айылын карай кетебиз. Ал эми солго бурулсаңыздар, Көтөрмө айыл аймагына кирип, андан ары Тамаша, Шаймардан, Көл Кутман, ошол жайлоолорго кетесиздер. Биздин кыска видеобузду көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Каналга катталып, эгер ушул видео 100 просмотрдан ашык болуп, жакшы просмотр алса, биз мындан кийин сиздерге көпчүлүк сураган комментарийдеги нерселерди тартабыз. Андыктан өзүңүздөрдүн жакшы ой пикириңиздерди жазып, лайк басканды унутпаңыздар.